эки миң жыйырма экинчи жылга салыштырганда өлкөдө үй бүлөгө көмөк жөлөк пулун алган балдардын саны кырк төрт бүтүн ондон тогуз миңге азайган бул тууралуу эмгек социалдык камсыздоо миграция министрлигинен билдиришти министрликтин маалыматына караганда жөлөк пул алгандардын саны калктын кирешесин эмгек акынын көбөйүшүнө байланыштуу кыскарган үстүбүздөгү жылдын биринчи майына карата мамлекеттик жөлөк пул алган балдардын саны үч жүз сексен сегиз миң сегиз жүздү түздү Анын ичинен 278800ү үй-бүлөгө көмөк жөлөк пулун Анын орточо көлөмү 1392 сомды түзөт деп айтылат министрликтин маалыматында.